Gülşayır Sıdıkova bir kızın enesi. Kolundağı kızın oruqanağa alıp gelip analiz tapşırıda. Bir iki gün murun kızının biraz alsırap kalganın bayqap, sasık tumoğu karşı dar ergen. Ağa Karabay bugün erteminen anın avalı keskin özgürüp, esin joğotkon. Şaştısı getken ene tez jardam kızmatına kayrılgan. Tileke karşı atılgan kızmat gelbey koygon. Mından ulam alar jeke una menen oruqanağa jetişken. Al başka atenelerde baldarına sak boluğa çakırat. Ankeni azırkı uçurdağı sasık tumoğu koptu ekenin aytat. Анан биз эми мурзагыдай көрүп ошо дарысын как есть берип атканбыз да. Анан эртең менен температурасы бар болчу, ибуфен бергем, түшө элек болчу да. Бир кезде эле ошо судороги башталды да. Көзүн артка карай кетирип элем, анан кылчылдапчы. Анан биз аябай коркуп кеттик да, сразу колубузду оозуна сала койдук да, негизи ошентип жардам кылыш керек экен, а то тиштенип артка карай ошо кетиши мүмкүн экен да. Анан Maşta men sırası lügü geldik. Biz ağa çeyin ile skori pomoşka neyiz çalganbız. Anan gelgen jok. Basta en ile neyiz çalsak gelbek de. Bir saat dayan çalışı mümkün de. Ce bir saat dayan geliş mümkün. Ağa tak jok da oşu oyun çaç. Балаңыздын ысытмасы көтөрүлүп кусуп жатса, ооруканага кайрылыңыз. Бул тууралуу Республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасынын кабылалуу бөлүмүнүн бөлүм башчысы Асель Балабасова билдирди. Анын айтымында, ден соолугу начарлап, өзүн жаман сезип кусуп жатса, аны сөзсүз дарыгерге көрсөтүп, анализ тапшыруу керек. Жыйынтыгына карап, ооруканада жаткырылып дарыланат, ал эми ден соолугу жакшыраактары үй шартына дарылоого уруксат берилет. Сасык тумоо ооруга чалдыкканда бул бая остро башталат. Дененин табы өтө көп көтөрүлөт, жөтөлөт, чүчкүрүшү мүмкүн. Анан ошондо баягы үй шартында дарыланабы, аны только баягы дарыгер менен решать этилет. Анын ичинен баягы баланын акыбалы, если түзүк болсо, баягы общее состояниесы жакшы, тамак ичкени жакшы, куспайт, андайларды үйдөн дарыласа болот, дем алгандары жакшы болсо. Күн сууктаганына байланыштуу сасык тумоолоп ооруканага кайрылгандардын саны көбөйдү. Республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасына күнүнө 200'ün ашуун бейтап кайрылууда. 80% жаш балдар. Аларга тийиштүү дары-дармектер сайылып, ден соолугу толугу менен текшерүүдөн өткөрүлөт. Дарыгерлер аба ырайынын кескин өзгөрүшү иммунитети начар адамдар үчүн кооптуу экендигин эскертишет. Бүгүнгө почти 6000 бейтап ушу вирусный инфекциялар менен кайрылды. Анын ичинде дагы ковид оорусу менен чалдыккандар бар. Күнүнө бир 40-30 кишиге чейин чамасында кайрылат, а общий бизге бир 200'дөй бейтап бир күнүндө бул кабыл алуу бөлүмүнөн өтөт. Бүт больницада жаткан оорулуулар анын ичинен бир 70-80% жаш балдарды түзөт. Булардыкы баардыкы баягы осложненный варианттар деп коебуз, крупп, бронхит, пневмония, обструкция менен жаткан балдар түзөт. Белгилей кетсек, жыл башынан баштап жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасына 137000 адам кайрылган. Алардын 40% бейтепканада дарыланышкан. Саламаттык сактоо министрлиги сасык тумоо күчөй баштаган маалга карата коронавируска каршы бустердик эмдөө күчөтүү үчүн 90 күндүк өнөктүк жарыялаган. Айсалкын Нурматкызы, Жекшен Мусаев, 7-канал үчүн.